атым Жомарт. Мен өзү ушу ипподромдо жүрөм, көп болуп калды. Атка кызыгып, ушу ат чарбасында көптөн бери кызыгып жүрөбүз өзүбүз дагы. Бул жылкы болсо музыка. Өзү биякта чоң Кыргызстандан эле чоңоюп өскөн. Жакында эле чаап баштадык бул жылкыны. Көп немелерге, ийгиликтерге жетип жүргөн. 9 майда чапты, Кудай бирсе ушу жакшы. Анан көлдө чапты, көлдө да көп ийгиликтерге жетип жүргөн. Ошо муну жаңы эле баштатабыз, өзү деле жаңы чабылып баштады. Ата теги деле өзү ушу Кыргызстандан, ушу Кыргызстандын эле жылкысы да, ушу Кыргызстандан эле чоңоюп келген. Ошо азырынча азыр эз алууда буларга дайындалбай эле. Анан шашпай азыр бир айдан кийин баштайбыз. Эми муну жоргого салыш кичине кыйыныраак болду бизге. Анткени өзү дагы кичине мүнөздөрү бар, оор мүнөздөрү. Дайындаганда ошо балдар келет эрте менен, сабагынан бошогондо ошо кызыккан балдар бар, ушулар келип эрте мененкисин минип чыгат. Анан кечкисин жем беребиз, чөбүн жейт, сайбиз жейт, ушундай. Бул бала алып жүргөндө башкалар алып жүрө албайт да. Кичине характерлер бар, башка кишинин жанына келсе тиштеп, ушинтип мүнөздөрүн көрсөтөт да. Бул ат эми биз өзүбүздүн колубуздан чоңойбузду, бул атка эми сатпайбызго дейм, сатылбайт го. Сатайын деген эле ой жок. Кудай берсе эми келечекте дагы чабалы деген ойлор бар музыканы. Биринчиден бул сайыпкерин таптагандан болот го дейм, экинчиден уже жылкыдан. Ат чаппайт, бак чабат деп коет го, бак чаппайт, тап чабат деп. Экөө тең бирдей болуш керек го дейм да. Кырсык болбосо эле азыр жорго бир 7-8 жашка чейин чаба берет булар. 7-8 жаштан кийин уже токтолот, токтотуп коебуз уже. Бээ болуп калат, колун берет ушундай. Ургач малдар, айгырлардыкы наоборот. Кээ бирөө баягы колундагы барларды тоого чыгарып ийет. Булар болсо биякта постоянно эле. Менин атым Улан Улуу Памир. Музыка менен иштешкенине бир жыл болуп калды. Быйыл 9 майга чаптым, 3 орунду ээледик. Музыканын оозу жумшак. Аты Рокин, өзү 2 жашта. Жакшы көрүп. Быйыл Норуска чабылды. Быйыл абсолютный чемпион десек да болот бул жылкыны. Мыкты чапты. Ошо. Бул болсо ата энеси болсо, атасы Россиядан, Франциядан келген. Мамасы да ошо Франциядан келген, өзү болсо бияктан төрөлүп чоңоюп өскөн. Ошо. Быйыл көп ийгиликтерге жетти. Норуста биринчи болду, андан кийин 4-5 беге жакшы көрүптү. Азыр 2 жашта, булардын дагы келечеги кең. Бир канча, бир 10-11 жашка чейин жабат да бул жорголорун. Булардын жорголордун жашы өткөн сайын неме мыкты болот да. Жакшы татта болуп, өзү дагы мындай жоргосун жакшы салып калат. Канча жашы өткөн сайын ошончо жакшы салат да. Былтыр биринчи чабышында чыгып атканда аябай ушунчалык бир сонун чыккан. Өзү да табында болчу. Анан жакшы эле кетип бараткан, кетип баратып эл аябай акыркы круга кетип бараткан ушунчалык сүрдөп неметип колдоп жиберишкен да.
Анан ошо элден чыккандары бир мүдүрүлгөн бир байкап калып да, ошо элден чыккандарычы. Анын кичине ат чабышты, ошондо утту. Утуп келгенде кичине өзү да бир кичине сыркоолонсуп калды да. Анан ошондон байкап калып, кичине көз тийип кетти деп. Ошол моменттерде врачтарды чакырабыз, ошолор келет, укол дарып алып, сайып кетет. Булдар кичекей бала деп аткан да. Аябай мындай курч мүнөздүү жылкы да. Последнийде мындай последний кругто эле күтөбүз ошо. Үстүндөгү чабан дес ошо последний эле кругто күтөт. Өзү да түшүнүп калган билген көп байгелерде жүрөт. Ошо последнийлерди эле кичине кошуп коет өзү эле. Рокинг аябай ишенич көп. Кудай буюрса дагы көп ийгиликтерге жетет деген эмебиз бар. Кээде болот үйдөгүлөр урушкан моменттерде үйдө эле болбойсуңбу болду ташта депчи. Баягы атты жакшы көрүп неметкенден кийин болбойт экен, таштай албайт экенсиң. Бала кезимден бери кызыгам. Өзүм да атам да кезинде аябай кызыгып жүргөн, ошо атамдын жанында жүрүп, ошо үйрөнүп неметип калдык да. Бул эми билбейм, таштай албайбыз го дейм. Кел, кел, кой. Бул жылкы өзүбүздө туулган, энеси дагы өзүбүздө Франциядан келген энеси. Аукциондон сатылып келген. Атасы болсо Америкадан сатылып келген. Жалгыз ушул эле баласы бар атасынан. Атасы мындан кийин жок да бир бала. Кулунан бери эле бизде өзүбүздө тарбияланып, быйыл 3 жолу чабылды. Экөөндө биринчи болду, бирөөндө үчүнчү болду. 31 август үчүнчү болду. Норуста биринчи болду. Анан сезондун жабылышында кайра биринчи болду. Кийинки жыл 3 жаш болот, 3 жашта дайындалып атат, азыр эс алууда бир аз. Эттентип кийинки жылга дайындап атабыз. Жеңил сөөк өзү. Жүргөн турган жеңил, буту колуна нагрузка деле көп албайт. Жеңил аттар жакшы күч көрсөтүп жүрөт. Ошондон эле экстрер өзүнө жакшы формасы. Спортсмен чыста өзү атчы. Аттын мүнөзүнөн деле болот да, спортсмен спортсмен эмес. Ар бир эле күлүк спортсмен боло бербейт. Эмеси өзүнүн духу боец. Коркпойт көп эмеден, толпадан коркпойт, аттардан. Скоросу жакшы, көбүнчө скоросу менен эле алып атат өз возрастын. Сезон жабылышта эмелери, убактылар аябай жакшы көрсөткүчтө өттү. Мурунку эмелерден 10 секунд жаңыртты деп айтып атышат судьялар. Күндө эртең менен келип, оорубай эле, настроениясы кандай, ошого ылайыктуу жумуш берип эле, күнүмдүк тренировкасы күндө иштелет. Жумасына бир күн эс алышат, калган күндөр иштелет, дайындалып турушат. Ата тээги жакшы болсо, энеси жакшы болсо, энесинен көп зависть этет да, энеси 60% энеси берет. Энесинен карап, энеси ошо балдары, мурунку балдары чуркаганбы, энеси өзү чуркаганбы, анан канынын классы ошого карап эле, аттын өзү экстрерлери, формалары ошого карайбыз. Буту колу түз болуш керек. Мисалы чуркап жүргөн ат саяпкер которулса чуркабай калып атат. Саяпкерден көп зависть этет.
Улаттын аты Арча Тору. Жазга 8 жаш болот. Чабылып жүрөт 3-4 жылдан бери. Быйыл 11 жолу чуркады. Жакшы көрсөткүчтөргө быйыл ээ болуп атат. Көнүп келатат чурканга. 31 августта 1-чи болду эгемендүүлүктө. Андан кийин көчмөндө 2-чи болду Таластан. Чуркап атат ошо быйыл 11 жолу чабылды. Азыр эс алууда кийинки жылга дайындалып. Өзүнүн чуркаганы эмеси жакшы да. Башынан алдыда жүрүп чуркайт да. Дистанцияга жакшы чуркайт, алыска. Беркаттарды чарчатканга аракет кылып чабыш керек, тускорус анча эмес мүмкүнчү. Көбүнчө күч менен алган аракет кылат. Мүнөзү татаалыраак, башка да жүрүшү кыйын да жүрбөйт. Бир адамда жүрүп атат, ага чейин жүрбөй койгон көп адам алмашкан бугачы, көп бала. 1.5 жашында келген Россиядан. Ошол бойдон эмеси туура келбей, жакшы чыга албай жүрдү да. Былтыр тан бери ошо бир бала менен жүрүп атат. Жаштар көп деле билгизбейт. Жашчылкылар келгенде, мисалы тайлар келгенде көп билинбей эле өтүп кетет. Бул возрасттагы аттар келгенде кыйналат, оорушат. Адам алмашат, булар баары адамга көнөт да. Ошондон тамак аш алмашат. Көнүшү 1 жыл 1 жыл кыйналат. Беркаттарда эле суутулат бул деле. Мунуку эми көбүнчө катуураак эме менен жүрөт да. Тренировкасы көбүнчө катуу иштелет. Ошого чыдап, көнүп, быйыл бышып жакшы көрсөткүчтөргө ээ болуп атат. Катуураак скоростта көп дайындалат да булчу. Беркаттар андай дайындаганда көтөрө албай кетет. Могу кышкысын күн жылыганда түштөн баштап тренировка болот. Кызыккандар бар, эми бул көп кишинин колунан өтүп эметип калганда башында чыкпайт деген сөздөр көп болгон. Жакшы чуркабайт деген саяпкерлердин арасында. Эми быйыл жакшы чуркап атат. Келаткан жыл күтөбүз го. Жакшы көрсөткүч көрсөтөт деп ойлоп турабыз эки. Уламдан улам жакшы жагына кетип атат. Артка кетпей, астыга өсүшү жакшы болуп атат. Бунун бир тууган байкеси бар, аталары бир Ганг. Канча жылдан бери жакшы чуркап атат Ганг. Гангдын иниси экөө бир атадан. Бул көп чабылып атып сезет. Акыркы тренировкаларды бергенде эле лишний тамактарын жебей, машинеге жүктөлгөндөн кийин өзгөрүлөт мүнөзү. Бул жана чапканда постоянно алдыда жүрүп чабып атабыз да. Элдин эмесинен эметет, элдер сүрөнүнөн эл жактан ала качып, наоборот, кайрачы кошуп эметип турат да. Күч алып турат.